Жол салынбай, мынтип карап отурасыңар, мурдуңар чукулчу. Жол фондучу өзү, бул баардык распорядитель ушул болуш керек. Мыйзам, баягы мыйзамдын маңызы ушунда болчу да. Минфинди минуя, ал бюджетный башында кабыл алып атканыбыздачы, бюджетный кодекс деп эч ким айткан эмес. Андачы бүт каражатчы казначейство туура силерге келиш керек, Минфин эмес. Бүт силерге келиш керек ушул акчаларчы, даже налоговыйдан баардыгы. Бирок азыр мына Минфинге келет. Минфин мына азыр эми кыш бүтүп атат, эртең башталат, апрель, май, бир тыйын албайсың. Ушу менен дагы август аласыңар акчаңардычы. Катуураак иштегиле ушул боюнча. Мына Жибек айым, мен быйыл катуу текшерем ушул боюнчачы. Түшкөндөй которбосоңор, бүт күнөөнү силерге илебиз баардыгынчы. Жол тармагы и так эле мына райондор, кээ бирки райондордо көп калып кетти салынбайчы. Карагыла ушунун баардыгын, макулбу? Бакыт, уруксат берсеңиз, жанагы Ошо реформаңарды ар ай сайын эле айта бербейчи, могу автожолду жок кылабыз, буну жок кылабыз дей бербестен, реформаны до конца жеткизсеңер, акырына чейинчи.